Мушкер Мунарбек Сейитбекулу сүйүктүсүнө баш кошту. Париж Олимпиадасында күмүш байге алган кыргыз мушкери Мунарбек Сейитбекулунун үйлөнүү тою 24 августта өтүп жатат. Спортчу сүйүктүсүнүн үйүнө барып, кызды алып кеткен видеосу соц тармактарга тарады. Мунарбек Сейитбекулу буга чейин сүйүктүсүнүн колун сураганы маалымдалган. Ал 24 августта үйлөнөрүн болочок жубайы Ноокендин кызы экенин билдирген. Бишкекте Lexus менен скутер кагышты. Бишкекте скутер менен жеңил уна кагышкан жол кырсыгы катталды. Кырсык Токтогул көчөсү менен Эркиндик бульварынын кесилишинде болгон. Lexus'тун айдоочусу светофор жашыл күйгөндө өтүп баратып, тыюу салынган белгиден өтөгө аракет кылган скутерди сүзүп алган. Скутердин айдоочусу жаракат алып, ооруканага жеткирилген. Кырсык видео байкоого түшүп калган. Алдын ала маалымат боюнча кагылышуудан кийин дароо Lexus'тун айдоочусу токтоп, тез жардам жана милиция кызматкерлерин чакырган. 24 августта Кыргызстан менен Монголиянын биринчи айымдары Улан-Батырдагы көргөзмөгө барышты. Бул тууралуу Айгүл Жапарованын социалдык тармактагы расмий баракчасында маалымдалат. Ага ылайык Айгүл Жапарова менен Луфсандор Жейн Балор Цицек Улан-Батырдагы дизайнерлик коллекциянын көргөзмөсүнө барышкан. Белге келсек, Кыргызстандын биринчи айымы Монголияга жашыл келечек жолунда аттуу бүткүл дүйнөлүк аялдар форумуна катышуу үчүн барган. Токмоктогу автобазада иштен чыккан автобустар күйүп кетти. Токмок шаарынын Киров көчөсүндөгү автобазада керектен чыккан автобустар өрттөндү. Аймактык кабарчы билдиргендей, окуя 24 августта болгон. Саат 15:48 окуя болгон жерге бир өрт өчүрүүчү уна келип, өрт саат 15:57 толугу менен өчүрүлгөн. Жабырлануучулар жок. Булак турмуш кежи. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Бишкектеги күйүүчү май сактоочу жайдан чыккан өрт боюнча маалымат берди. 24 августта Бишкектеги Профсоюз көчөсүндө жайгашкан күйүүчү май сакталган жайдан чыккан өрт өчүрүлдү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашкандай, күйүүчү май сактоочу Кампа жана Форт Транзит үлгүсүндөгү уна толугу менен күйгөн. Өрттүн жалпы аянты 150 чарчы метрди түздү. Өрт өчүрүүгө жалпы 5 күч жүрмөн эсеп, бир суу ташуучу уна жана штаб тартылды. Тилсиз жоо саат 14:58 чектөөгө алынып, саат 16:34 толугу өчүрүлдү. Садыр Жапаров космонавт Салижан Шариповду юбилей менен куттуктады. Президент Садыр Жапаров 24 августта Кыргыз Республикасынын баатыры космонавт Салижан Шариповко 60 жаш маарекесине карата куттуктоо кат жолдоду. Куттуктоодо мындан дээрлик 90 жыл мурун кыргыз жазуучусу Кусейин Эзенкожоев космоско учууну кыялданып, 3-чү шаар аттуу керемет чыгарма жаратканын айтылат. Ошол кыялды андан 60 жыл өткөндөн кийин сиз иш жүзүнө ашырдыңыз. Туулган жердин топурагы алтын деп, Кыргызстандын кызыл туусу менен ата мекендин бир ууч топурагын алып, космоско учуп, жалпы мамлекетибизге эбеге сиз сый урмат алып келдиңиз. Кыргыз Республикасынын туңуч космонавты, кыргыз жараны, Кыргызстандын колуну Салижан Шарипов менен Кыргызстандын даңкы далайга кетти деп айтылат куттуктоодо. Садыр Жапаров совет мезгилинде космостук аппараттардын эң керектүү тетиктерин жана приборлорун жасаган республика катары космостук программанын бараандуу өкүлү болуу менен сыймыктанганын баса белгилеп өттү. $4000 талап кылган. Ноокаттын прокурорунун орун басары кармалды. Оштун Ноокат районунун прокурорунун орун басары ишкерден опузалап $4000 пара талап кылганга шектелип кармалды. Бул тууралуу УКМКдан кабарлады. Атайын кызматтын маалыматына ылайык, ишкер мамлекетке келтирилген 121000 өлчөмүндөгү зыяндын ордун толтурууга даяр болгон. Бирок райондук прокурордун орун басары тергөө органдарына көзөмөлдүк кылып, ар кандай кысым көрсөтүп, мыйзамдуу процессуалдык чечимдерди чыгарууга тоскоолдук кылган. Келтирилген зыяндын ордун ыктыярдуу толтурган учурда тийиштүү тарап мыйзам боюнча жазык жоопкерчилигинен бошотулууга тийиш. Бирок прокурордун орун басары ишкерди соттуулугу менен коркутуп, бардык лицензиялык жана уруксат берүүчү документтерди кайтарып алуу менен жогорудагы сумманы опузалап талап кылган деп жазылган маалыматта. 23 августта кызматкердин унаасын жана иш кабинетин тинтүү учурунда
$3,500 табылган, ал УКМКнын Ош облусу боюнча тергөө абагына киргизилип, кылмыш иши козголду. Булак Спутник Эжи. Нарында милиция кызматкерлери чет элдик жарандын жоготуп алган документтерин таап беришти. Бул тууралуу 24 августта облустук милициядан билдиришти. Маалыматка ылайык, милицияга 18 августта Польшанын Варшава шаарынан келген 34 жаштагы тургуну арыз менен кайрылган. Анда ал Нарын районунун Каракужур айылынан мотоцикл айдап бара жатып, паспорт, ID-карт, айдоочулук көлүгүн, кредиттик жана дебеттик карталарын ачкыч салынган рюкзагын жоготуп алганын айткан. Аталган факты каттоо алынып, милиция кызматкерлери тарабынан жоголгон документтер табылып, ээсине кайтарылып берилди. Булак Суперкежи. 24 августка караган түнү Баткен облусунун аймагында жер титирөө катталды. Бул тууралуу сейсмология институтунан билдиришти. Маалыматка ылайык, түндө саат 2:32 жер силкинип, анын күчү дээрлик 5 балга жеткен. Жер титирөөнүн очогу Кан айылынан 25 чакырым түштүк-чыгышта, Сарытал айылынан 26 чакырым түштүк-чыгышта, Жоопай айылынан 30 чакырым түштүк-чыгышта, Карамык айылынан 46 чакырым түндүк-батышта, Баткен шаарынан 60 чакырым түштүк-чыгышта жайгашкан. Жердин силкинүүсү Кан, Сарытала, Коргон, Жоопай айылдарында 4 балга жакын, Кыштуу, Табылгы, Кайыңды, Жаңарык айылдарында 3,5 бал, Карамык, Каратейит айылдарында 3 балга чейин сезилген. Булак Суперкежи. Таласта 402 миллион сомдук жер тилке мамлекетке кайтарылды. Талаш шаарынын базарынын аймагына караган 1,9 гектар жер мамлекеттин балансына кайтарылды. Бул тууралуу 24 августта УКМКдан билдиришти. Маалымдалгандай, Талас айыл көмөк мамлекеттик акционердик коомунун жетекчилиги мамлекеттик органдардын кызмат адамдары менен тил табышып, жер тилкелерин жеке менчикке берген факт аныкталды. Текшерүү иш-чараларынын натыйжасында жалпы баасы 402 миллион сомду түзгөн жер тилкелери мамлекетке кайтарылды. Учурда мыйзамсыз менчиктештирилген мүлктөрдү мамлекетке кайтаруу иштери уланып жатканы айтылды. Булак Суперкежи. Аскер институтунун курсанттары үчүн жаңы казармак курулду. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров аскер институтунун курсанттары үчүн курулган жаңы казармада болду. Акылбек Жапаров өлкөнүн коопсуздугун камсыздоо боюнча милдеттерди натыйжалуу аткарууга жөнөмдүү квалификациялуу адистерди даярдоо үчүн заманбап шарттар керек экенин билдирип, окутуу үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүү мамлекеттик коргонуу саясатынын артыкчылыктуу багыты экенин кошумчалады. Казарма жөн эле имарат эмес, бул жерде патриоттук дем, тартип жана кесипкөйлүк калыптанат. Биз курсанттарыбыздын билим алуусу жана кызмат өтөшү үчүн бардык шарттарды түзүп беришибиз керек, деди Акылбек Жапаров. Коргоо министрлиги Бактыбек Бекболотов кошумчалагандай, 416 орунга ылайыкталган жаңы казармада курсанттардын ыңгайлуу жашоосу жана окуусу үчүн бардык керектүү жабдуулар орнотулган. Анын курулушуна республикалык бюджеттен 261 миллион сом бөлүнгөн. Мамдумада соттуулугу бар мигранттарды өлкөдөн чыгаруу маселеси каралат. Кийинки жумада мамлекеттик думага соттуулугу бар мигранттарды өлкөдөн чыгаруу демилгеси каралат. Бул тууралуу мамлекеттик курулуш жана мыйзам чыгаруу комитетинин төрагасынын орун басары Сардана Аксентиева билдиргенин РИА Новости жазды. Соттуулугу бар бардык мигранттар, анын ичинде соттуулугу жоюлган жана жазасын өтөп бүткөндөр кайра өлкөгө кире албагыдай жана келип убактылуу жашай албагыдай болуп чыгарылышы керек деп эсептейм. Демилгени кийинки жумада алып чыгабыз, деген Аксентиева Телеграм каналында. Анын айтымында азыр чет өлкөлүк жарандар жана жарандыгы жок адамдар атайылап жасалган кылмыш үчүн соттуулугу алын элек болсо өлкөгө кирүүгө тыюу салынган, бирок мөөнөтү бүткөндөн кийин Россияга бара алышат. Депутат миграция саясатына тартип орнотпой туруп, ислам радикализмнин көрүнүштөрү менен күрөшүү мүмкүн эместигин белгилеген. Булак Спутник Эжи.